Өкмөт менен бирдикте азыр кырды анализдеп, ар бир область, район, айыл өкмөткө чейин бергиле, эмне чара көрүлөт? Эпидемиологиялык абал ушу коронавирус боюнча оор бойдон калууда. Канча метр болот? Азыр дарыгерден экөөнү койсок, анан медайымдардан бир 10ду коюп атабыз. Экөө. Анан эми назначение берип турса эле, анан медайымдар 10у жасап берет. Жетиштүү. Жетиштүү болот. Бүгүнкү күндө биз кошумча дагы астыга мына 500 ушундай орунду даярдоо боюнча ишти баштадык кечээден баштап. Бүгүнкү күнгө мына бир күндүн ичинде биз азыр бул жерде 100 койка даяр, толук, мына өзүңүздөр көрүп алып атасыздар, талапка жооп бере турган. Мындан сырткары дагы 400 орунду биз даярдап атабыз. Анын 300ү Ош мамлекеттик университетинин физматтын жатаканасында 300 орунду ал жерде даярдап атабыз. Андан сырткары мына Классик мейманканасы дагы, мына Санрайз деген мейманканадагы, ошол мейманканаларын өткөзүп берип атат. Ошол жалпы болуп бүгүнкү күндө 500 орунду даярдайбыз. Канча орундук болду бу? Так, где-то 55 болот экен, калганына врач. 50 номер бир этажды врач жатса, калганы 41 номер двухместный, 80. 80 адам болот. Мына жакшы, рахмат. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына биринчи шаарда мына массалык маалымат каражаттары турасыңар, мына биринчи ушу Классик келип бизге жардамды кол сунуп, жардамды берди да, мына анан калгандары дагы мына баштады берип аткандар. Анан ушундай мезгилдерде жардам бергениңиздерге үй бүлөңүзгө жалпы шаардыктардын атынан, шаардык мэриянын атынан чоң ыраазычылык билдирем. Мына ушундай жакшынакай мейманкананы мына эл үчүн берип атасыз. Эми ушул биргеликте иштесек, бул илдеттен тезирээк айрылабыз да. Мына мамлекет болгон аракеттерибизди жасап атабыз, мына жетишпей атабыз да. Ошон үчүн мына сиздерге ошого келген кол сунганына чоң ыраазычылык. Анан немеден ушундай ачылган жерлерде азыр сөзсүз аптекалар да ачылсын деп туруп, азыр наркы дневной жака да сөз аптеканы ачыргыла, и мындай жерге дагы койгула. Дары дармектер берилет, бирок жетишпегенден кийин. Азыр биологический согуш жүрүп аткан мезгилде мына согушка чекеде карап турбай, мына биринчилерден болуп берип атасыздар. Мына Классик берди, сиздер бердиңиздер, мына өзү чыгып иштеткиле деп, а? Мына чоң ыраазычылык, Кудайдан кайтсын, Алла ыраазы болсун. Эмне жетишпейт азыр? Мына айтып калчы, туруш, эмне кыла коюш керек? Баардыгы эле жетишти деп почти. Душ. Душ бар, биринчи этажда. Жок, биринчи этажда душ болуп калган. Ал для сотрудников болуп калды. Мына жерде жаткандарга душ жок. Душ жок. Азыр мен атайын келгенден айтсаңар, себеби мен да изденип, ушуну жасата коелу, санузел, основной жууна турган эмелер керек да. Эртең 300 адам жатса, ошол 300 адамга шарт түзүшүбүз керек да. Жууна турган умывальник болуш керек, бир бар жууна турган душтар болуш керек. Макулбу? Кудайга капарайсыз менен да сүйлөштүк. Эгер кичине мүмкүнчүлүк болсо, өзүбүз деле кичине оңдоп түзө беребиз. Ошондой, силер ошону жасатып берсеңер, анан жетишпесе биз да жардам беребиз. Вот душ, основной туалет, ошол булар койгон талаптар болуш керек. Азыр бүгүндөн баштай бергиле. Себеби мен уже республикалык штабка дагы, жетекчиликке дагы айттым. Ош менен физматтын 300 орун даярдап атат. Орун даярдаган менен эми аларга да шарт түзүшүбүз керек да. Жанагы эле нерседен ойлонсоңуз, убакыт максимально өзүң жасай бер, анан эмне жетишпесе дагы айтасың, а?